Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу жыйындын катчылары, урматтуу Айыл банк жана РСК банктын өкүлдөрү. Тогуз Тороо району боюнча жеңилдетилген насыянын көлөмү канча? Тогуз Тороо району боюнча Айыл банк ФСК 11 боюнча 12,2 миллион каралган. Азыркы убакытта 12 кредит 5 миллион 965 миң сомго берилген. Бул ФСК эле боюнча, КПК боюнча бизде мындай четкий деление жок райондорго. Эгер КПКнын алкагында алам дей турган болсо, 6% сурап атам мен, 6%. Ооба, бул КПК деле 6%. Аны менен деле кайрылып келип алам десе, биз рассмотрение кылабыз ФСКдан тышкары. Айыл банк. РСК банк. Тогуз Тороо боюнча 35 миллион бул жылкыга. Анын ичинен уже 12 миллиону берилиптир. Анда айтсаңыздар, булар түз Тогуз Тороо району деп бөлүнгөнбү же? Жок, Тогуз Торонун районунун эмес. Мындай болуп атат да. Мен бул суроону эмне үчүн берип атам? Нарындын филиалы болуп атат да Тогуз Тороо районундагы банктар. Акчанын көп көлөмү Нарын районунда калып атат. Тогуз Тороого жетпей атат. Мейли ошону карап көрөлүчү. Мага айылдык кеңештин депутаттары кайрылып атат да, кайрылуу жазып атат. Бизге ушу жеңилдеткен насыянын көлөмү толугу менен жетпейт. Биз банктын өзү болбогондуктан, филиал болгондуктан көп көлөм акча ушул Нарын районунда калып атат деп атат да. Ошону көзөмөлдө Бактыргеш өзүңүз дагы көзөмөлүңүзгө алсаңыз. Алам. Айбек Алтынбек, бир маселе бар да Тогуз район боюнча, сиз жардам берсеңиз. Тогуз Тороо районунда сафлор жакшы өсөт. Ошол Тогуз районунда эгер сафлор жакшы өссө, ошол жерге кичик чакан май завод курганга биз жардам бергенге даярбыз. Бирок бизге жеке ишкер керек болуп атат. Биз ал жерден бир аз таппай атабыз. Эгерде сизде мүмкүнчүлүк бар болсо, командаңыз, сиздин регионуңузда, округда, эгерде ошондой жигиттер болсо, ошол жерде жакшы сафлордун негизинде май заводду ачканга биз туура көрө атабыз. Атиге айтканыңызды мен көзөмөл алам. Аны Нар район боюнча бөлүш керек деп атасыз да сиз. Ооба, өзүнчө түз кетсин деп атам да. Бактыргеш, туура айтасыз. Ал жерде бирок суу маселесин дагы чечиш керек. Ал жерде бир эки чоң каналдар бар. Азыр атын унутуп турам. Ошолорду чечилип кала турган болсо, сиз айткан ошол сафлорду жана башка нерселердин көп эгиндерин себсек, анан иштетсек, анан мен дагы сиздер менен иштешкенге даярмын. Макул. Бирок сафлордун эмнеси жакшы? Суу өтө көп талап кылбайт да. Бул кайракы жерге негизинен өсөт да. Туура айтасыз. Андан кийинки маселе Эдил Бешекевич. Өзгөн районундагы балык чарбасы боюнча бир маалымат бериңизчи. Саламатсыздарбы, балык чарба департаментинин директору. Өзгөн балык чарбасы 1965 жылы проектирование болгон. Бүгүнкү күндө 64 пруд бар. Бүт категория менен Мальковыйдан баштап выросной, нагульный, зимовальныйдер. Жалпы аянты 176 гектар. Директор Козубеков Закир Ашамович. Канча акча каражат, бюджетке акча каражат киреше киргизип атат? Бул баягы мамлекеттик ишкана болгонго байланыштуу 50% фонд госимуществого төгөт. Канча акча каражат? Суммасын айтыңызчы. Былтыр 500 миң сомду фонд госимуществого төккөн. Прибыльден, накта, чистый прибыльден. Бюджеттен акча албайт, хозрасчётту. Аскарбек Сапарбекович, ушул балык чарбасы боюнча бир карап, Бактыргешевич, 107 гектар жерде турган балык чарба 500 миң сом гана пайда табып атат да, карасаңыз. Такыр иши жок. Илгери Союздун убагында аябай күркүрөп жакшы иштеген балык чарбасы эле. Айбек Алтынбекович, абдан туура айтып атасыз. Бул боюнча көп жылдан берки көйгөй, мына биз Өзбекстан менен макулдаштык. Ал жерде мындай Өзбекстандан бир топ инвестиция келе турган болду. Ал жерди калыбына келтиргенге аракет кылабыз, эки мамлекеттин күчү менен. Антпесеген бизде мамлекеттик мекеме каражат берүү кичине кыйыныраак болуп аткандыктан азыркы көрсөткүчтөрдө да. Аскарбек Сапарбекович, мындай болуп атат, ал жерде иштебейт. Ал жерге койгон адамдар иштебейт. Такыр, эч нерсе кылбайт. Жок, жылыш жок. Бир иштей турган
ошол жерге бир өнүктүрө турган, өсөтүрө турган жаш жигиттерди алып барып кое турган болсоңуздар, ал жер 107 гектар жер. Болгону 20 гектарында балык багышат, болгону. Кадр боюнча сунушуңуз болсо сүйлөшөлү, сунуш бериңиз. Карайлы. Рахмат. Андан кийинки суроом, жогоруда Бакчынч баягы райондогу фонддор боюнча айтты Бактыргеш. Мен областтагы фонддор боюнча да айтайын. Бул фондду дагы 80%-ын Насия банк аркылуу кылып койду да. Мурун билесиздер да, түз берилип, баягы айыл жергесине бала бакча, мектептер, жана ошондой эле тротуарлар, жолдор, көп нерселер ушул обул фонддон, өнүктүрүү фондунан жакшы иштер болуп атат эле да. Ушул быйылдан баштап токтоп калды дагы, Насия аркылуу болуп калды, банктарга өткөзүп берди. Банктар ошол Насияны биздин акчанын алсаңыздар, анан фонддун акчасын беребиз деп, ушундай условиясы ушундай болуп атат да. Мен түшүндүм. Бактыргеш, ушуну кайтарбайлы. Мурун кандай иштесе? Мен бул маселени мындай көзөмөлдө эмес да, мен куратор эмесмин, ал жактачы. Мен билем, кече Адылбек Алиш ушул боюнча совещание өткөн да. Бирок сиздин оюңузду мен түшүндүм, Бакчынч да ойду айтты, мен түшүндүм, 80-20%. Обул фонддон Базар Коргон районунда мектептер да, бала бакчалар аябай көп чоң иш болду да. Ошон үчүн мен суранат элем, ушу кайра кайтарсак мурдагыдай кылып. Рахмат.